Emesem Кара суу базарындагы айрым соодагерлер жаңы дайындалган жетекчиге нааразы экенин билдирип чыгышты. Алар базардагы ижара акыларынын өсүп кеткенине нааразы. Бул убакка чейин 5 000 сомдон ижара төлөп келишсе, эми ал орундуктар үчүн 40 000, 50 000 сомго чейин каражат төлөп жатканын, бул көрүнүштөрдүн баары соодагерлерге кыйынчылык жаратат деп жатышат. Бизде эми нааразычылык, мисалы мен ошол администрациянын помещениясын 17 жылдан бери арендага алып иштейбиз. Азыр ошо 10 000 төлөгөнгө 50 000 төлөйсүң деп атат. Себеп бюджетти көтөргөн келип тур булар. Биз бюджетти көтөргөн келгенбиз. Эми мындай бюджетти ошо элди карапайым элди кыйнап көтөрүш керек экен. Ошо 2 айдан бери чечилбейт. Же иштегенде жокпуз, же иштебегенде жокпуз. 50 000 төлөйсүңөр деп ошентип атат. А 50 000 төлөп соода боло турган азыр соода жок да. Каяктан алып биз деле ушул жерде 17 жылдан бери мен мисалы ушул жерде тиричилик кылып келатабыз. Нараазычылыгыбыз ошол. Ошо мурдагы сена менен калтырса, ошо мурунку эме менен калса, азыр эми билбейм, эгер ушундай болгон болсо элдин баары эле чыкса керекчи. Баарын эле ошентип кыйнап атат. Башында мен менен 1 февралда келишимди түзөт дагы, кийин 2 февралда мен кассага акча төлөп койгонмун. Менин местам былтыркы ошол эле местама 4650 сом төлөйт элем. 36 квадрат метрге. А быйыл эч кандай себеби жок эле, ошол жерге 40 000 төлөйсүң или вообще чыгып кетесиң деди да. А мен ошого макул болуп туруп, мен 40 000 2 февралда 40 000 кассага төлөп коюп, квитанциясы алганмын. Алып туруп кийин анан келип иштейин десем, уже 3 февралда башка бирөөгө оформить этип койгон экен менин местамы. Айына 40 000 сомдон кылып койду. Ошол эле учурда базардын мурунку жетекчиси Манас Тураталы уулу да базардын кире беришиндеги атасынын айкелин башка жака жылдыруу боюнча сөз болуп жатканын айтып, аны жылдырбоо керек деп жатат. Андан сырткары базардын жаңы жетекчилери соодагерлер менен түзгөн келишимде да мүчүлүштүктөр бар деп айыптоодо. Эми эң оор болду мага укканым эстеликти жылдырабыз. Мен павильондорду бузабыз, контейнер коебуз дегенде дагы барып 10 күндөн бери күтүп атам ушу баланычы. 10 күндөн бери келемин, ошо машинадан түшпөймүн, барбы? Жок. Барбы? Жок. Келдиби? Жок. Азыр анан кирип көрүңүздөр. Жок. Акыры анан бүгүн 5 мүнөттүк бир акция кылып коелук. Анан 10 марттан кийин эгерде чечилбесе, анан өзүнө жараша алат. Менин бул жерде айтпакчы эч кандай кызыкчылыгым жок. Атам рамагда түрмөдөн келгенде мен айттым, ата, мага бериң, мен базарды мен алайын дедим. Десем, жок, мен көзүм тиригинде базарга жакындаба деди. 2005 жылда атам өттү, 2006 жылда мынаны өз күчү менен койдум. Обул Патриот Союзда финка деген бар. Ошол жерден акча алып туруп ушуну койгом. Бирок бул көрүнүштөрдүн баарын базардын жетекчилиги четке кагууда. Базардагы ижара акылар көтөрүлбөгөнүн, бул көрүнүштөрдүн артында башка максаттар бар экенин айтышууда. Биз калыстык үчүн базардагы бир канча соодагерлерден баанын көтөрүлүп кеткени жөнүндө сурап көрдүк. Бирок алар ижара акы мурун койдон эле деген жоопту узатышууда. Бүгүнкү күнгө чейин ортодо посредниктер көп болгон да. Анан биз биринчи келип эле арендаторлор менен акылдаштык. Кандай кылабыз? Не себептен 15 жылдан бери айына 210 000, 210 000ден 260 000ге чейин план бар экен мамлекетке. Анан биз айттык, прямой түзүп берели, ортодо посредниктер жок кылалы. Биз бир аз планды көтөрөлү десек, баары макул болду. Ошонун негизинде биз пландарды көтөрдүк дагы. Азыр бүгүнкү күндө мына январь, февраль уже 3 миллиондон 3 миллион 100, 3 миллион 200ге чейин төгөт атабыз. Неге дегенде биз келгенде эле биз барып бир айланып чыктык базардын ичинче. Силер да көрүп кетсеңер болот. Аябай талкаланган, баардык жер талкаланган. Бул базарды куруш керек кайраданчы. Ал эми кара суу базарын оңдоп түзүүдөн өткөрүү үчүн азырынча эч кандай план жоктугун жана ага долбоор жасалбаганын кошумчалашты. Базар жетекчиси Нурбек Эргешев базарда бир топ мыйзам бузуу иштери бар экенин айтып, өзүнө коюлуп жаткан айыптарды каралоо деп билдирди. Эстелик боюнча дагы айтып кетем, эстелик боюнча бизде эч кандай бир план түзүлүп же проект болуп же бир жерден сөз чыккан эмес. Биз ага жете элекпиз. Базардын состояниясын айтып кеттим. Если 5-10 мүнөт убактыңар болсо, өзүм деле кошо чыгайын, көрсөтөйүн. Базардын состояниясы 30 жыл мурун курулган боюнча ошол состоянияда турат экен. А 15 жыл иштеп туруп, 15 жыл айына 50 000 менен жаап тур. 14 жыл. Акыркы 15-жылы куруп кетип эле кишилер келип иштеп атат деп туруп, анан кийин бир аз көтөрүп туруп ошо 210 000ден кылып барып жаап тур. Ага чейин силер иликтей турган болсоңор эртеңден баштап иштейли. Мен бүгүн келдим.
эртеңден баштап биз карайлы айына канчадан жаап жүргөн. Эми просто бул нерсени биз чукуп алсак, биз өзү алдыга ишибизди жылдырайлы деп өзүбүздүн ишибиз менен болуп атканбыз. Буну Манасек өзү үчүн тура эмес иш баштап атат да, бизге чабыз. Кара Суу районундагы Кара Суу базары Кыргызстандагы эң ири соода борборлорунун катарын толуктайт. Аталган базарда Туратайлы мамлекеттик базардан сырткары бир канча жеке менчик базарлар бар. Ал эми Туратайлы базарынын жалпы аянты 6 гектардан ашык. Даткашабдан Актилек Акылбек уулу, Нур Ньюс.